Salmansız bana, kadaysız. Salam kızım, jakşı. Lager jönünde aytsanız, lagerde kanday öttü? Emi lagerde jakşı öttü. 7 duyandan 40 kızda alıp gelip, ejekileri, anan rayonduk bilim beri bölümün kızmatkerleri, anan dağı en kuansızdusu bir rayondun bilim beri bölümün başçısı katışıp, ayağı kızlarımızka şart düzüp, anan kızlarımız başları birikip, jakşı trening ötüşüp atattı. Bu yerde okuyucular özünüz trening öttük. Oşolgo analiz жүргүсөңүз керек, ошол кандай деңгээлде өттүк? Биз биринчи жолу өттүк да. Ошолор жөнүндө айтып өтсөңүз. Биз эми бул жерде мен окуучу деп айтпайм силерди. Силер активисткасыңар, бүт жерден келген кыздар клуб кыздар кеңештеринде активдүү иш жүргүзгөн алдыңкы кыздарсыңар. Анан кийин эмнелерде аябай багы мурда өзүңөр тажрыйба алып жүрүп, анан көп жакшы нилер, потенциалдар нилер болуп, көп жакшы нилерди берсиңер. Бирок жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мен дагы өзүм салым кошуп, оңдой жүргөн жерлерин оңдоп, чтобы силер досторуңарга так, анан туура маалымат жеткиргенге мындай салым кошуп аракет кылдым да. Негизинен биздин тренерлер Asel, Айтурган, Наргиза деп бүтө Жамиле деп бардык Ханзада бардыгы силер менен аябай жакшы деп анан жакшы жыйынтыктар болду деп эсептейм да. Коюлган максаттарга жеттикпи? Коюлган максаттар кандай эле? Лагердин алдына мына башын кошобуз деп башын коштук. Кыздарды достоштурабыз дедик эле достоштурдук. Дагы анан мынго эжекелер менен кыздардын ортосунда, окуучулардын ортосунда bir жаңыча түшүнүк, жаңыча мамиле түзөбүз дедик эле. Ойлорду өзгөртүп, мындай мамилелерди өзгөртүп, аны кичине болсо дагы уже бир эки кадамдар бар да, максаттар карап уже мындай илгерилеп кичине кадамдап калдык да. Агай, алдыга дагы кандай максаттарды койдуңуздар? Гүлсина, мен ушу өзүмүн деги эле кыялым ушул ар бир кыргыз улусунун ар бир кызы ушу эркин анан кийин ойлорун билдирген ушундай алдыга чоң максаттарды койгон анан бирөөнүн көзүн биз эркин элбиз да бирөөнүн көзүн карап бирөөгө көз карандуу болуп эмне кылбаган эркин кыздар болсун деп баягы мен эмнем ошол да ошон үчүн алдыга алдыдагы пландар эми сиздерге ушу кырк ушерге келип даярдыктан өтүп буюрса мына көбүңөр эртең тең тренер деген сертификат алып досторуңарга оразыңар вот ошол жерде ушундай эмне кылам да досторуңарга так мындай аныкталган эмне кылган маалыматтар жеткирип досторуңарды көп эмнеден зомбулуктан анан ден соолугуна мына байланыштуу эне болуу ден соолугуна тиешелүү маселелерди анан кийин дагы эмнени лидер сону көп досторуңарга эмне кылып кийинки жылы азыр көрүңөрбү эжелериңер айтып атат өткөндө келгенде аз болчу кыздар деп азыр мына ынтип көбөйдүңөр кийинки жылы эми ушу сары челекти бүт эле аркы башынан буркуу башына жеткен кыздарга толуп ушу кыргызстандын кыздары толуп анан ушул ушундай жерлерди бул бир эле акшылыктыкы эмес бул кыргызстандыкы да эртең чет өлкөгө барасыңар эмнеге барасыңар ошол жерлерге барганда азыркы сүрөттөрдөн алып эмнеден алып дагы келип ушундай жерим бар деп туруп баягы кыздарым таңданып жүрсө деп эмне кылам да кыялдарым ошол бүт кыздар өзүнүн максатына жетип чет өлкөлөрдө окуп эмнелерин кесибин таап өзү сүйгөн иштерди жумуштарды кылып ошондой жетилсе бири дагы зомбулук көрбөс деген менин кыялым ушундай да. Лагерь учурунда биз командаларга бөлүндүк. Командалар менен иштөө кандай болду жана кандай деңгээлде бааладыңыз алар ынтымагын жана башка жактарына? Эмне өзүң көрдүңбү? Биздин мына технология келгенде эле мына өзүңөр байкадыңар, үч партияга бөлүп койгонда чоң мүнөзү бар да, анан музыканын күчүн дагы көрдүңөр да. Музыка менен анан тез эле мына өзүң деле сезсиң го, айылыңарды, жериңерди мени унутпой эле анан кийин үч партия ким десе эле анан кызгылт деп алып мына бардыңар достошуп көрдүңөрбү тез эмне кыла турган методика да. Ошон үчүн мен мурунда силерди мурун эжелериңерге эмнелерге көп лагерь өткөнбүз да, дагы эле ошол жакшы дедим да. Бул технологияда бүт
çoğulup gelip duruyor. 10 minit gerek de 10 minit içinde uca dostlaştırıp oturgan. Şunda teknolojiye aldınkı neler var. Bu üstte iştep çıkan tecrübeler de bu. Oşun için bunu hazır dost oşup, bunda birbirine sırtını salbaya cakşı ne kıldınlar. Oşun için ben ay kuvanı otamda birbirinin dozunu tap kızlarız. Bu yerde komandalarga bölümü de ajırağız kelbey kaldı da lager bitip atkandan soñ. Jana negizi ele bu lagerdi uyuşturuu kimdin oyundan çıktı? Oyna. Oşo biz ülgü dep aytım men 87 yıldan beri iş kılabız. Ama ülgü taŋşıyt dep silerge okşoğon 5 ejeŋer Altun Jalınbekovna başı olup jıldan jılga silerge okşoğon kızdar alı jeleriŋer şunday agayımdaylaylım dep anan siler toluktap atasıŋar. Şüntüp kelatkan sırttan neden gelbegen öz üstten çıkkan tajırbalar da oşon üçün silerge jakın bolup atat. Gördüŋerbi? Özüne jaktıbı? Ooba maga баары жакты. Биз дагы эжекелерибиздин жана башка мыкты улуттук тренерлерибиздин жолун жолдогон кыздардан болобуз деген ишенчтемин. Бул жерде тренерлер барды, мыкты деңгээлде өтүштү бизге түшүнүктөрүн баарына чоң рахмат. Сизге интервьюңуз үчүн чоң рахмат. Саламатта болуңуз. Анан эми аталар кыздарды колдойбуз деген кече кыймылды көрдүңөр. Мына эң бул турмушта кыздарга аталардын колдоо кыздарга айрыкча чоң аталары менен сырдашып, аталары менен пикирлешип чоңойгон кыздар көп багы эмнелерге жетишет да. Анан көп кыздарыбызга атаңа сүйлөбө, атаң отурган жерге кирбе, анан эмне кылба деп атасынан четтетип, атасы дагы апаңа бар деп шундай үй бүлөлөрүбүз бар да. Кыз апанын жумушу дегенде ошол үй бүлөлөрдө кийин турмушунда дагы көп тоскоолдуктар болот да. Себеби өзүнүн атасына үйүндө жүрүп сүйлөй албай, мамиле түз албаса эртең дагы бир жерге барат да. Барып анан кийин ал жерде кайната, кайнага дагы бир эркек адамдар болот, анан жумуштарында эркек адамдар болот. Ошондо алар менен мамиле түзүп, өзүнүн мээзин кылып, баягы маселесин чечип, көйгөйдөн алысташына кыздарга кыйын болот да. Ошого биз аталарга көп, аталарга өзүбүз биригип алып түшүндүрүп, кыздарды эмне кылабыз деген баягы ой максаттарыбыз бар да. Өзүң көрдүң, аталарды кече өзүңөр кыйкырып, жакшы кубаттадыңар. Анан сага рахмат, Гүлсина, мына кадам жайдын кызысың. Мен кадам жайдан көп кыздарым бар. Сенден мурун эжелериң менен мен көп иштегем. Анан буюрса сен да ошолордой болуп чоң, мен көрдүм сенде ошондой потенциал бар. Шуну жоготпо. Анан айрыкча аталарга сен жана жасап жөнөткөн англисче, орусча эмне кылганың дагы эле биздин жүрөгүбүздө калып атат да. Рахмат сага. Саламатта болуңуз. Рахмат.